Өлүп калган. О. Алло, досум, кандайсың? Ден соолук иштери жакшыбы? Родной, каяктасың, эмне кыласың? Дайыным жок, э? Родной, жакшы жаңылык бар, бүгүн зарплата алдым, родной. Кудайга шүгүр, чыкты, досум. Бүгүн клубка барып келбейлиби, досум, көптөн бери бар элекпиз. А инстаграмдагы кызды билесиңби? Баса көрсөткөн. Ошо менен да сүйлөшүп, шарт этип койдум, досум. Э. Подружкаларымды да чакырам деп, эркекче кел, азыр бир сааттан жолугалы, досум, мен азыр проспект Мира жакта жүрөм, досум. Давай, давай, досум. Алло, братан, ассаламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолук иштериңиз жакшыбы, братан? Братан, бүгүн буюрса эме кылабыз, достор менен клуб, сиз жакка барайлы деп атабыз клубка. Если фонд ызы-чуу болуп кетсе, өзүңүз чечип бересиз да, чынбы? Болду, братан, сизге ишенем го, братан, от души. Давай. Жакшы болчу дай. Тууган досум. Эмне болду? Сөзүм бар эле. Кандай сөз? Тууган, бул жерде эми бөтөн жерде, бөтөн элде жүрөбүз да. Анан? Депчи. Ошого башка немелерге, адамдарга адеп ахлактуу болушубуз керек. Пайгамбарыбыз айткан, убактың болсо, бул жерде мечит бар, мечитке өтүңүз. Мисалы, хадистер бар да, тууган, ким жакшы иш баштаган болсо, ошону аткаргандай сооп алат дейт да. Ким жаман иш баштаган болсо, жаман аткаргандай ошондой чоң күнөөлөрдү алат дейт да. Ошон үчүн бул жерде сиз азыр досторун чакырып, жаман жакка баштап атасыз да. Менин сөзүм оор болсо, кечириңиз. Мен эми айтып койдум, эскертүү ыймандууларга пайда берет дейт. Ошон үчүн, тууган, эми өзүңүз ойлонуп көрүңүз. Азыр шам болуп калыптыр, убактыңыз болсо, ушу мечитке өтүңүз, э. Макул, тууган, кечирип коюңуз, э, катуу сүйлөсөм, э. الله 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 Субханаллах. Өмүрүмдө, жүрөгүмдө сен үчүн, Алла.